Темир жол алдына өтмөк куруу түштүктөн түндүккө, түндүктөн түштүккө багытталган жолдордогу автотыгындардын маселесин чечүүгө жардам берет. Андай объекттерден жалпысынан 7 куруу пландалган. Алардын бири Сүйүмбаев көчөсүндө пайда болсо, экинчиси Төрөкул Айтматов проспектисинде салынат. Ал көчөлөргө курулчу өтмөк жолдордун долбоору иштелип бүткөн. Капиталдык курулуш башкармалыгынын маалыматында бир өтмөк жолго 150 миллион сом коротулушу мүмкүн. Это позволит полностью. Бул долбоор ишке ашса, шаардын түндүк менен түштүгүн байланыштырган каттам толугу менен ачылат. Өзүңүздөргө маалым болгондой, Лев Толстой көчөсүнүн курулуунун биринчи фазасында анын Ауэзовтон баштап шаардын батыш бөлүгү, тагыраагы калаанын ошол башына чейин жол менен салынат. Калган 5 өтмөк боюнча биз азыр долбоорлоо иштерин жүргүзүп жатабыз. Остальные мы планируем. Курула турган бардык өтмөктөрдү темир жол алдынан алып өтүү пландалууда. Себеби алар аркылуу шаардын төмөнкү бөлүгүнөн Лев Толстой көчөсүнө өтүп кетүүгө шарт түзүлүүсү керек. Ал Бишкектин тең ортосунан кесип өтүп, калаанын чыгыш жана батыш бөлүгү байланыштырат. Курулуш Бишкектин жол каттамдарын өнүктүрүү гранттык долбоорунун алкагында ишке ашууда. Өткөн жылы Лев Толстой көчөсү батышты көздөй узартылып, учурда анын чыгыш бөлүгүндө курулуш иштери жүрүүдө. Кроме этого, у нас планируется сейчас. Мындан тышкары долбоордун 3-чү фазасында айрылыш жолдорду салуу пландалган. Азыр биз мындай жолдордун 5 түрүн сунуштадык. Ичинде шаардын түндүк түштүк бөлүгү да бар. Бул деле шаардагы автотыгындарды азайтуу максатын көздөйт. Бул боюнча долбоорлоо иштери келээрки жылы болсо, аны ишке ашыруу 2022-23 жылдарда болот. Баса, Лагвиненко, Панфилов, Исанов, Үмөтәлиев жана Калык Акиев көчөлөрү да Лев Толстойго чейин узартылат. Бул өтмөктөрдү долбоорлоо иштери кийинки жылга пландалган. Көз карансыз архитекторлордун айтымында кошумча жолдор курулуп, унаа тыгындарын азайтуу зарыл, бирок бул шаардын көрүнүшүнө төп келе бербей калышы мүмкүндүгүн эскертишүүдө. При возведении вот этих өтмөк жолдорду курууну архитектуралык көз караш менен алганда ал шаарга кооздук тартуулабайт. Себеби металл, бетондор менен жасалат. Бул өз кезегинде шаардын борборлорунда жайгашуусу албетте калаага эстетикалык сулуулук тартуулабайт. Там это бетон, металл. Ошондой эле архитекторлор мэрияга транспорт жана адамдардын агымы көп болгон тилкелерге жер алдынан жөө адамдар өтө турган өтмөктөрдү курууну сунушташат. Мындай идея жакшы, бирок жер алдындагы коммуналдык түйүндөрдү эске алганда мындай долбоорлор көп каражатты талап кылат. Ушул себептүү бир эле объект үчүн бир нече миллион сом сарпталышы ыктымал. Вот это вот все, конечно. Албетте, мунун баары кошумча каражаттарды талап кылат. Бирок муну азыр ишке ашырууга болот. Кийин транспорттун саны өсүп кеткен соң мындай проект ишке ашыруу кыйын болуп калат. Биз буга чейин жер алдынан өтмөктөрдү алып өтүү үчүн мамлекеттик жеке өнөктөштүктү колдонууну сунуштаганбыз. Себеби жөө жүргүнчүлөр өтө турган өтмөк жолдорду соода кылуучу жайларга айландырууга мүмкүнчүлүктөр бар. Мы предлагали там. Белгилей кетсек, өтмөктөрдүн экөөсүнө гана шаардык бюджеттен акча чегерилет, калгандары Кытай грантынын эсебинен курулат. Чынара Нурсаитова, Руслан Харизов, Жонбек Турсунов, Нью ТВ.